Gülnara Abdılhamitova KSU boyunca muğalim tarıkçı el ağartu tarmağında jürüp çeverçilikte özdeştürü alığını daima maksat kılıp kelgen. Bıyılkı jıldan tarta ayıldağı Uşul Borbordun okusundan ötüp Uşul ele jerde iştep kaldı. Mektepterde iştegem. Azırkı gündö Uşul Ayıl Hükmöttün madaniyat üyünün içindegi muzeyde iştegim. Anan boş uaktımda şu jerge geldi degen. Şu ayıldar dışmenin kamsız kılsa bekerçilik dağı joyulup, Rusya'a barıp iştegender dağı kıskarat. Madайынын жашоочусу 3 баланын энеси Гүлнара Анарбаева да чеверчиликти үйрөнсөм деп жүргөн. Мектепти жууп тазалоодон алган маянасы жетпейт. Андыктан окууну ийгиликтүү аяктап, чакан чеверканада иштеп калды. Өзүмдүн кошумча ишим деле бар, мектепте барсалоо деп иштейм. Анан бул өзүн машина алып, өзүн мал ошо көйгөйлөрдү алып өзүм иштедим. Кандай келем? Азыр мага аябай жакшы. Өзүм кызыгам өзү. Азыр кичине менен өзү кызыкчу элем. Анан İşte turmuşka çıkandan kiyin neyime kalıp, okuy alıp, akıran niyetime jettim degen oyum bar. Şu mümkünçülük bolup kaldı. İçki jana tışkı миграциянын алдын алуу боюнча кесипке даярдоо боюнча курстар ачылган. 13 кесиптик окууну өздөштүргөндөр жумуш таап алышууда. Алардын ичинен чеверчиликти өздөштүрүп, үй бүлөсүнө кошумча киреше алып келгендер чеверлер болушууда. Айыл боюнча азыр бизде 300 жакын окууда. 300'ge jakının 70% jumuş menen kamsız bolup kaldı. Bul jerde dağı kengeytüünü azır oylonup jatabız. Bul jerde azır öz 4 ele maşina var. 4 maşinada 4 ele adam telenip kalatken, birok oku bütkönden gün gözü jetkender ar bir üygö maşina alıp aldı. 70% azır tigil açat. 33 minden aşuun kalkı var. Madайыл hükmөтүндө миграция көйгөйү бар. Азыркы каттоолорго ылайык 1112 жаран миграцияда жүрөт. Сыртка жумуш издөө үчүн кеткендердин көпчүлүгүн эркектер түзөт. Ал эми балдары менен калган айылдагы аялдар кол кошуру отурбай кошумча кесиптерге ээ болуп кирешесин көбөйтүүдө. Bir gana şu migrasiyadagı joldoshtorun kütpöstün özdörü kichi bolsa dagı kireşe alıp kelip atışat. Kireşe alıp kelip mayda barat, mekteptik, mayda çüdö karajattardın, künümdük, azık okattardın çeçü maselelerin özdörü kolga aldı. Uçurda mınanday tınımsız ile almaşıp iştep atışat kız gelindir. Tigiçülük menenche. Анан азыр мына жеңил өндүрүш учурдун көбүнчө ошо менен алектенишип аткан үчүн заказдар да аябай көп болуп атат. Кыз келиндер жумушсуз калбай атат да. Чакан чеверканада күнүнө буйрутма үзүлбөйт. Мындагы чеверлер күнүнө жок эле дегенде 50'den кемзиртигип айына 15 000 сомго чейин айлык маяна алышат. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.